Бишкекте бүгүн акыйкаттуу шайлоо үчүн жарандык кыймылынын шайлоого чейинки жана андан кийинки коопсуздук деген темадагы экинчи отуруму болот. Жыйынды уюштуруучулардын бири Равшан Жээнбеков шайлоого байланыштуу коопсуздук, мыйзамдуулук боюнча олуттуу маселелер жаралууда. Ошондуктан биз мындай жыйындарды өткөрүүнү күчөтөбүз деп билдирди. Коомдук ишмер Орозбек Молдалиев дин жаатында изилдөөлөрдү жүргүзгөндүгүн айтып, медреседеги сабак берген имамдардын билим деңгээлине басым берди. Сфераны реформа жүргүзөлү деп баштадык. Аттестация жүргүзүп, аттестациялык негизде мына бизде 100 жакын медресе катодон өткөн коркунучтуу жери бар. 78 медресе иштейт. Ким сабак берет дегенде ким колу бош болсо сабак бере берет экен. Ошон үчүн булардын ичинде бир мугалим баласы Сирияда каза болгондо коллективин чогултуп алып туруп айтыптыр, мени куттуктап койсоңор болот, менин балам бейишке чыкты деп. Мына ушундай адамдар окутуп атышат медреселерде. Анан бул медреселерди реформа кылган, муфтияты реформа кылган маселелер боюнча булар боюнча чоң тоскоолдуктар болуп калды. Жыйынга Ички иштер министрлигинин коомдук коопсуздук бөлүмүнүн башчысы Улан Ырысбеков катышып, шайлоо алдындагы үгүт кампаниясы башталгандан бери мыйзам бузуу фактылары боюнча 65 материал түшкөндүгүн жана алардын ичинде 6 факты боюнча кылмыш иши козголгондугун айтты. Республикабыз боюнча шайлоо участкаларында 2375 участкасында ар бир шайлоо участкасында бизде 700 милиция кызматкерлери бөлүшүлгөн. 9483 милиция кызматкери жалаң шайлоо комиссиясында болушат. Алар өздөрүнүн милдеттерин так аткарууга баардык областтык деңгээлде, райондук деңгээлде баардык сабактар өттү. Ошондой эле ыктыярлуу элдик кошундар бизде бир 13000 жакын ыктыярлуу элдик кошундар кошулуп биз менен бирге коомдук тартипти сактоо үчүн. Жыйында коомдук коопсуздукту камсыздоодо милицияга жардам берген элдик кошундар талкууга түштү. Эмилбек Каптагаев элдик кошунду шайлоо тилкелеринде жөн гана турушу туура эмес деди. Алар шайлоо тилкелеринде кайсы бир талапкерге иштеши толук мүмкүн. Алар тилкелерде турбашы керек. Өзүнчө жайда отурушуп кооптуу кырдаал жаралса гана баргыдай болушу шарт деди ал. Улан Ырысбеков сунуш эске алынарын айтты. ИБИМдин жетекчилигине жеткирерин айтты. Бул маселе боюнча экс-президент Роза Отунбаева да өз ой пикирин билдирди. Ошо шайлоо күнү ушундай кычап турган ситуацияда мына бир бири менен тирешип турат азыр кандидаттардын баары. Ушундай ситуация ошол шайлоо күнү 15-октябрга келгенде эми ким билет кандай болуп калат экен ситуация. Ошондуктан ушуну азыртан эле мына биз сиздер бир дискуссияны баштагылычы баарын жазып туруп кандай экен биз угуп атабыз ушуну. Келгенде аз келгенсип мамтип атайын кишилер турат экен да карап турат экен да мен кантип кандай баа бердим экен контролдоп турат экен да. Ошон үчүн бул өтө таалуу, өтө опурталдуу маселе. Жыйында саясатчы Феликс Колов жарандардын шайлоодо кимге добуш бергендиги биометрикалык каттоо боюнча билүү мүмкүн эместигин айтты. Технической стороны это просто сделать невозможно. Объясняю почему. Биометрикалык маалыматтар боюнча жарандар кимге добуш бергенин билип койсо болот деген болбогон кеп. Эч ким биле албайт. Адамдын бармак изин аныктоо бюллетен аркылуу бүтпөйт. Аныктоо абдан татаал. Эч качан таба албайт. Эгерде мен кимге добуш бергенимди тапсам, мен ал адамга үйүмдү берем. И узнает, как я проголосовал, я отдаю свой дом. Чолпон Жакыпова учурда Адилет укук клиникасында 4 юрист атайын жарандарга жардам берүү максатында түз байланышта иштеп жаткандыгын билдирди. Учурда бизде атайын 4 юрист жарандарга кызмат көрсөтүү максатында иштеп жатат. Биз социалдык тармактарга, жалпыга маалымдоо каражаттарына билдирүү тараттык. Чалуулар болуп жатат, көбүнчөсү маалымат алуу максатында гана. Ушул убакка чейин мыйзамдуу түрдө бир да кайрылуу болгон жок. Бул эмнеден кабар берет? Балким бизде баарысы мыйзамдуу, же болбосо элдерде коркунуч бар. Чьи права нарушены? Жыйында коомдук ишмер Абдыган Эркебаев парламент өзүнүн тикелей милдетин аткарбай жатат деп аларды кайра иштөөгө чакырды. Абдыган өзүнүн ишин аткарган жок. А жогоркенч азыр конституция боюнча өзгөчө күчү бар. Ошол мыйзамдарды анын ичинде шайлоо кодексинин аткарылышын көзөмөлдөш түздөн түз жогоркенчтин милдети. Мына азыр абалы курч болуп атат көрүп атасыздар. Эң кыйын мезгил ушундай шартта, ушундай кырдаалда алардын ишин таштап кетип калганы мен абдан натура деп эсептейм. Бар өздөрү билдети аткарган жок деп ошого байланыштуу мен бир
бир абзац кошумча жаздым Фелис Ачамбаевич. Мына ал акыркы абзацтын алдына кошуп койсок. Жогорку кеңеш боюнча Абдыган Эркебаевдин сунушун отурумдагылардын баары колдоп сунушту колдоого алышты. Парламенттин түздөн-түз функциясына кирбеген Ова функциясына кирбеген нерсени жасап атат. Биз сөзсүз түрдө парламентке мындай замечание жасашыбыз керек. Эгерде иштегиле келбесе чын деле ушуну менен бир топ тарап кетиши керек. Жыйындын соңунда сунуштар менен ой-пикирлер кошулуп толукталган резолюция кабыл алынды. Анда шайлоо мыйзамдарын бузгандыгы үчүн вице-премьер-министр Дүйшөнбек Зилалиев кызматтан алынбаганы, кыймылдын буга чейинки жасаган кайрылуусун бийлик жоопсуз калтырганы, депутат Канат Исаевдин кармалышы шайлоо алдындагы чыңалууну күчөткөнү 2010 жылкы революциядагы журналисттер менен саясатчыларды куугунтуктоодон бийликтин криминалдашып кетүүсүнөн башталганын белгилешти. Тазагүл Эмилбек кызы Дастан Кадыркулов Next TV күндүн темасы үчүн.